Azır ayta turgan temabız kansız soguş. Ошол жөнүндө кыскача комментарий кылып берели. Экинчи дүйнөлүк согуш бүткөндөн кийин, экинчи дүйнөлүк согуш аяктагандан кийин жеңген өлкөлөр мындан ары согуштун болтурбонун аракетин көрө башташканда 1945-жылы Берлин шаарындагы Потсдам пригород деп коет, ошо Берлин шаарына жакын жага кичинекей Потсдам конференциясында СССР, Великобритания, Улуубритания жана АКШнын лидерлери, мына бир жерде сүрөткө келтирип коет, ошол СССРдин лидери Сталин, Англиянын лидери Уинстон Черчилль жана АКШнын ошол кездеги президенти Гарри Трумен. Буга чейин билесиздер, Франклин Рузвельт президент болуп келгенде, бирок ал 1940 аяна президенттик суроону аяна чейин чыкпай, 45-жылы 12-мартта каза болот да, анын ордуна вице-президент Гарри Трумен келип президенттин милдетин аткара баштаганда, мына ушул үч лидер Потсдам конференциясына кезигишет дагы, бул жерде Германиянын тагдырын талкуулашат да, Германиянын тагдыры талкууланат дагы. Чечим боюнча Германия репарациялар төлөп кетиш керек болгон, репарациялар. Биз өткөндө айтканбыз, репарация бул жеңилген өлкө, жеңген өлкөгө бардык кеткен чыгымдардын баарын төлөп бериш керек да, ошону биз репарация дейбиз. Андан кийин ушул конференцияда дүйнөлүк тынчтыкты орнотуу жана коргоо үчүн Бириккен улуттар уюму түзүлгөндүгү жарыяланган да, беш мамлекет дүйнөдөгү эң чоң ошол убактагы беш держава бул СССР, АКШ, Улуубританияны кыскартып жазайын, Франция жана Кытай. Ушул согуштан кийин дүйнөлүк дүйнөлүк полицейскийлерге айланганда, дүйнөлүк полицейский, потому что ушул беш өлкө дүйнөдөгү мындан ары согуш болтурбонун аракетин көзөмөлдөгөн атайын бир ушундай бир дүйнөлүк полицейскийге айланып калышкан да. Бирок мындай ушундай аракеттерден улам аракеттер, согушту болтуруу аракеттери жүрүп оон түзүлгөн, бирок мындан СССР көп деле мындай коллективдүү коопсуздук болорун ишенген эмес дагы, өзүнүн саясатын жүргүзө бергендиктен батыш өлкөлөрү СССРге каршы баягы орусча айтканда политика сдерживания дейт да, СССРдин саясатын ооздуктоо, кыргызча айтканда ооздуктоо саясатын жүргүзүшөт дагы, жүргүзүүгө аракеттерди башташат дагы 1947-жылы АКШнын президенти Гарри Трумен СССРде ооздуктоо саясатын ачык жарыялайт дагы, Турция менен Грецияга ачыктан ачык экономикалык 400 миллион доллар өлчөмүндөгү жардам бере тургандыгын ачык жарыялайт. Андан тышкары ошол кездеги АКШнын мамлекеттик секретары Жорж Маршал иштеп чыккан план боюнча Америка Кошмо Штаттары Батыш Европанын 17 өлкөсүнө 16 миллиард доллар өлчөмүндөгү жардам берүү жөнүндө программасын ачыкка чыгарат дагы. Мына ушундан баштап, ушул эки саясаттан баштап, ушул Трумен жанагы Турция менен Грецияга жардам берүү саясатынан баштап СССР менен АКШнын ортосундагы
Soğuştan giyinki birinci tireşüsü payda olur. Birinci tireşüsü. Tireşüsü. Bilesizler, soğuş mezgilinde, ola ekildi soğuş mezgilinde Amerika'nın Sovyetler Sayısı'nın ortasında mamile öte yakışı olup, ondan gibi soğuştan giyinki mezgilinde, bunlar uçunday, Oğuz, SSR'de, Sovyetler Sayısı'nın Oğuzluktu sayısatının negizinde, Trumen tarafından işten çıkan, SSR'nin akışının ortasındakı en birinci tireşüsü uçuna uçun tip baştalanda, uçuna uçun tip baştalanda. Uçun tip, жанагы жардам берген 17 өлкөгө жардам берет па? А бул жардамдан чыгыш Европа өлкөлөрү баш тарткандагы ошо деп Европада Европаны бөлүнүп жарылуу башталган. Бөлүнүп жарылуу. Башкача айтканда Европа эки багытка, эки системага бөлүнүп калды. Батыш Европа Американын баягы эми АПК асасында, ал эми чыгыш Европа болсо, Советтер Союзунун АПК асасына бөлүнүп калды да. Мына ушундай кырдаалда баягы Потсдам, Мюнхен конференциясы, Тегеран конференциясында, Ялта конференциясында Германияны бир бүтүн мамлекет катары сактайбыз деп келаткан чечимдерди суу кечпей калды дагы. Германия мамлекети дагы эки мамлекет болуп бөлүнүп калды. Эки мамлекет. Биринчиси батыш тарабында 1949 жылы ушул Германия мамлекети экиге бөлүнүп кетти. ФРГ мамлекети жана ГДР мамлекети болду. ГДР. Башкача айтканда ФРГ мамлекети Федеративдик Республика Германияны Америка Кошмо Штаттарынын баягы контролунун жетегиндеги, ал эми ГДР Германская Демократиялык Республика болсо, Советтер Союзунун жетегиндеги мамлекет болуп, баягы экиге бөлүнүп калды. Башкача айтканда мурунку сүйлөшүлгөн чечимдер суу кечпей калды да. Мына ушундай кырдаалда. АКШ менен СССРнын ортосундагы жаңы тирешүү башталды дагы. АКШ СССР ортосундагы жаңы тирешүү башталды дагы. Бул тарыхта кансыз согуш деген термин менен белгилүү болду. Эмне үчүн кансыз согуш? Себеби кансыз согуш өкөнүн ортосундагы тирешүү ачык согушка чыгып, мындай кан төгүлүп, мындай курал жарак колдонулган жок, бирок бардык тармак боюнча саясатта, экономикада, маданиятта, социалдык тармактарда бүт бардык жагынан атаандашып күч алды дагы. Бул согушка, ачык согушка жеткен жок дагы. Мына ошондуктан экөөнүн ортосундагы тирешүүнү кансыз согуш деп аталып калды да. Эгер бул кансыз согушту 1947 жыл жанагы Труменин доктринасы менен башталды деп эсептесек, ал эми бүткөн жылы 1991 жыл 21 декабрь СССРдин кулашы менен деп эсептесек, анда бул кансыз согуш мына 60 жылдан ашык мезгилге созулду кансыз согуш. Бул кансыз согуш мезгилинде мына дүйнөдөгү эки биополярный болуп, эки системага бөлүнүп калды. Мисалы, батыш деп элестетсек, биз Америка башында турган, Американын жетегинде турган мамлекеттерди элестетип калдык дагы, ал эми чыгыш, өзгөчө Европанын ТШО турмушунда чыгыш болсо, СССРдин жетегинде калган, башкача айтканда социалисттик системада өнүккөн мамлекеттер болуп, дүйнө экиге бөлүнүп калды да. Мына ушундай кырдаалда дүйнөдө көптөгөн жерлеринде мындай локалдык конфликттер пайда болду. Батыш өлкөлөрү өзүнчө согуштук саясий уюмдарды түзүп башташты. Алардын ичинен мисалы НАТО. Ал 1949 жылы түзүлдү. Ал эми социалисттик мамлекеттер болсо, чыгыш социалисттик мамлекеттер болсо, ОУД деген сөз түзүштү мисалы. Организация Варшавского договора. Бул өкө тең баягы согуштук блоктор. Ал эми экономикалык жактан дагы уюмдар түзүлө башташты. Мисалы 1957 жылы батыш өлкөлөрү ЕС, Европейский экономический союз деген түзүштү дагы. Ал эми чыгыш мамлекет, чыгыш өлкөлөр болсо 1951 жылы ошол Москвада өз ара бири-бирине жардамдашуу Совет СЕФ дегенди түзүштү да. Совет
экономический взаимопомощь деген түшүндү дагы. Мына ошентип дүйнө эки блокко бөлүнүп калды.